Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Баягы бизде юмор катары бир сөз чыгып кетпеди беле, «Сиз бүгүн Манас ордуна Манассыз» депчи. Бул баягы баатырлыгын билгизгиси келген сөз да. Мен могул Пай Пай Жылас, Атакул байкелерге, ошол интернет желесинде жүргөндөргө айтат элем да: «Бүгүн силер Манас ордуна Манассыңар» деп элечи, чыныгы баатырсыңар деп. Анткени илгери баатырлар кылычы менен элди башкарган да, кылычынын изи менен элди башкарып, ары бери кылган. Бирок силер бир эле телефон менен элди башкарып атасыңар да. Алла ыраазы болсун. Мындайча айтканда, эл силерге ишенип, миллиондогон акчаларын келип тапшырып кетишип атат да. Демек, бул элдин ишеничи бир чоң бир неамат, бакыт, бул ырыскы кадимкидей. Ошол үчүн элдин ишеничинде жүргөн ушул эл адамы Атакул байке, Аскар, эл адамысыңар. Алла ыраазы болсун. Азаматты азамат деш керек, кыйынды кыйын деш керек. Бул анча мынча адамдын колунан келе бербейт. Машалла.